Президент Сооронбай Жээнбеков бүгүн 19 июнда бир катар мамлекеттик органдардын жетекчилеринин катышуусунда Чакан курамда Коопсуздук кеңешинин жыйынын өткөрүп жатат. Коопсуздук кеңешинин жыйынында өлкөнүн учурдагы эпидемиологиялык кырдаалы жөнүндө маселе каралууда. Вице-премьер-министр Аида Исмаилованын, саламаттыкты сактоо министри Сабиржан Абдикаримовтун коронавирус инфекциясынын андан ары жайылып кетүүсүнө жол бербөө боюнча жүргүзүлүп жаткан иштер тууралуу маалыматтары угулууда. Булак репортер кежи. Бишкектин Кызыл Аскер районунда терминал уурдалды. Кылмыштын окуясы видео байкоого түшүп калган. Беспредел КЖ Instagram баракчасына жайланган видеодогу факты 19 июнь күнү түнкү саат 3-4 чамасында болгон. Эки эркек келип терминалды көтөрүп кетишкен. Анын ичинде канча акча каражаты бар экени белгисиз. Видеонун авторунун айтымында ал милицияга арыз жаза элек. Булак элдик медиа. Бишкекте маршрутканын айдоочулары мушташты. Бишкекте Киев көчөсүндө аялдаманын алдында кичи автобустун айдоочулары мушташа кетишти. Окуя бүгүн 19 июнда саат 9:00 Илбирс имаратынын алдында болгон. Видеодо көрүнүп тургандай жолдогу жарандар арачага түшүшкөн. Булак элдик медиа. Дөө Чыңгыз 5 жылга кесилди. Бүгүн 19 июнда Бишкектин 1 май райондук сотунда Кримтөөл Чыңгыз Жумагуловко карата соттун өкүмү чыкты. Судья Адылбек Эсенбаев Дөө Чыңгызды бейбаштык беренеси менен 5 жылга эркинен ажыратты. Ал эми уюшкан кылмыштуу топтун мүчөлөрү Марсбек Тентиев жана Ильяс Айдакеев 13 жылга кесилди. Ошондой эле сот 190 миң сом өлчөмүндө айыппул төлөөгө милдеттендирди. Белгилей кетсек, Жумагуловко уюшкан топту түзүү жана ага катышуу ден соолук ка оор залал келтирүү, автоуна айдап качуу беренелер менен айыпталган болчу. Бирок анда кылмыштын курамы жок болгондуктан бейбаштык беренесине өзгөртүлүп, башка айыптар боюнча толук акталды. Булак элдик медиа. Бишкекте жигити тарабынан барымтага алынып, мойнуна бычак тийген аял каза болуп калды. Бул тууралуу Бишкек травматологиялык жана ортопедия илимий изилдөө борборунан билдиришти. Маалыматка ылайык, жабыркаган аял оор абалда ооруканага түшкөн. Ал кечээ саат 21:00 чамасында оорукананын жандандыруу бөлүмүндө көз жумду. 17 июнда Бишкектин Ден Сапын көчөсүндөгү дүкөндө эркек киши сүйүктүүсүн бычак менен коркутуп, барымтага алганы тууралуу милицияга маалымат түшкөн. 36 жаштагы Масабалдагы жаран аялга бычак такап коркутуп, эч кимди жакын жолотпой турган. Окуя болгон жерге келген милиция кылмышкерди кармап, аял ооруканага түшкөн. Булак элдик медиа. Кечээ 18 июнда болжол менен саат 13:50 чамасында Ош облусунун Карасу районундагы Жаңы Турмуш айылында турак үйдөн өрт чыккан. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басмасөз кызматынан билдиргендей, өрттүн кесепетинен 3 турак үй жана 2 сарай толугу менен күйүп кеткен. Мындан сырткары дагы 2 турак үйдүн чатырлары күйгөн. Өрттүн жалпы аянты 615 чарчы метрди түздү. Тартылган күчтөрдүн жардамында өрт саат 15:18 чектөөгө алынып, саат 18:50 толук өчүрүлгөн. Өрттүн чыгуу себеби жана келтирилген материалдык чыгымдар такталууда. Жабыркагандар жана каза болгондор жок. Булак элдик медиа. Эки балалуу жаш келиндин өлүмү, айыпталган аксакал, Таласта адамдар топтолушту. Бүгүн 19 июнь күнү Талас шаардык сотунун имаратынын алдына 20га жакын адам нааразычылык акциясына чыгышты. Бул тууралуу Турмуш басылмасынын аймактык кабарчысы маалымдады. Маалым болгондой, алар Талас шаардык сотунун судьясына нааразычылык билдирип келишкенин айтышууда. Келгендердин бири Эсенбек кызы Жыпардын айтымында анын эжесин унаа менен уруп кетип мерт болгон. Айыпталган айдоочуга карата акыйкат өкүм чыкпай жатат. Чогулгандарга 40 мүнөттөн кийин сот приставы чыгып, сот алардын ичинен бир адамды кабыл ала турганын айтты. Коронавируска карата эл топтолгонго болбойт. Төрага сыртка чыга албайт. Элди жетектеп келген бирөө кирсин. Төрага кабыл алат, деди ал. Маалымат булагы Турмуш КЖ сайты.
Жалават шаарынын мэри коронавирус жугузуп алды. Социалдык тармактарда тараган Жалават шаарынын мэри Мураталы Тагаев коронавирус жугузуп алыптыр деген маалыматты шаардык мэриянын басма сөз борбору ырастады. Кала башчысынан COVID-19 17 июнда аныкталган. 18 июнда мэриянын бардык кызматкерлери ПЦР анализ тапшырышып, азыр жыйынтыгын күтүп жатышат. Мекемеден кабарлашкандай, мэрияда иш ыргагы токтогон жок жана кандай тартип колдонулары эми белгилүү болот. 18 июнда шаардык кеңеште 18 депутаттын катышуусунда жаңы төраганы шайлоо өтүп, ага шаар башчысы катышкан эмес. Тагаевтан коронавирус табылганын Жалават облустук штабы да тактады. Ал жыйындарда бирге болгон облустук штабтын башка мүчөлөрүнүн абалын эпидемиологдор изилдеп жатат. Саламаттык сактоо министрлигинин орун басары Нурболот Сөнбаевтин 19 июнга карата берген маалыматы боюнча коронавирус акыркы суткада дагы 132 адамдан жаңы аныкталды. Бул пандемия башталгандан берки Кыргызстанда бир суткада оору аныкталган эң жогорку көрсөткүч болуп калды. Натыйжада 19 июнга карата жалпы коронавирус жуктургандардын саны Кыргызстанда 2789 адамга жетти. Акыркы суткада Бишкекте вирус жуктуруп алган 67 жаштагы эркек киши каза тапты. Ушуну менен илдеттен көз жумгандардын саны 32 болду. Булак элдик медиа. Жогорку кеңештин маалымат кызматынын жетекчиси Ибрагим Нуракун уулунан коронавирус табылды. Бул тууралуу өзү Facebook баракчасына жазды. Айтымында вирус андан 18 июнда аныкталган. Урматтуу кесиптештер, ушул дем алыш күнү дене табым көтөрүлгөндүгүнө байланыштуу үйдө олтуруп иштеп жаткам. Эртең менен жумушка чыгар алдында алдын ала текшерүүдөн өткөм жана дарыгерлер анализи менен COVID-19 табылганын айтышты. Буга байланыштуу дагы 14 күн үйдөн чыкпай иштемей болдум. Мени менен жакын контактта болгон жогорку кеңештин маалымат кызматындагы башка кесиптештеримде дистанттык иш тартибине өтүдү. Буга байланыштуу эртеңки иш чараларыбыз түз эфирде чагылдырылбайт. Кесиптештеримдин бардыгы анализи таза чыкса, келерки аптадагы жыйындарды толук чагылдырабыз деген үмүттөбүз деп жазган ал. Ал айрым депутаттардан коронавируска тест тапшырганын кошумчалаган. Биз менен чогуу аппараттын жана иш башкармалыктын бир катар кызматкерлери айрым депутаттарда тест тапшырышты. Жыйынтыгы 1-2 күндө белгилүү болот. Сиздердин ишиңиздердеги ыңгайсыздыктар үчүн кечирим сурайбыз. Карантин учурунда бир дагы кесиптеши менен кол алышып учурашкан эмесмин. Жумуш маалында ар дайым антисептик, бет кап колдонуп келгем. Тилекке каршы аяган көзгө чөп түшөт дегендей, бул мен жана үй бүлөм үчүн абдан өкүнүчтүү окуя болду. Оорубаңыздар деп жазган Нуракун уулу. Буга чейин жогорку кеңештен эч кимден коронавирус чыккан эмес. Булак Спутник кежи. Араван районунун акими Курбанбек Айтыбаевтан коронавирус аныкталды. Бул тууралуу өздүк булактар билдирди. Маалыматты өкмөттүн Ош облусундагы өкүлчүлүгүнүн басма сөз катчысы Нуркыз Кадырбек кызы тастыктады. Ош облусунда илдет аныкталган жарандар Араван районунда 2 адам, бирөө аким, коронавирус жуктурган адам менен байланышта болгон, бирөө Россиядан келип обсервацияда жаткан. Карасу районунда 3 бейтап, 3 тең буга чейин илдет жуктурган адам менен байланышта болгон. Каракулжа районунда 2 адам, буга чейин коронавирус жуктургандардын жакындары. Ноокат районунда 5 бейтап, 4 Россиядан келген жаран менен байланышта болгон, бирөө медицина кызматкери. Ал эми Араван районунун акими Курбанбек Айтыбаев 13 июнгүнү чыйрыгып ооруп баштаган. Кечээ 18 июнда анализинен оору аныкталды. Учурда дарыланып жатат. Араван райондук мамлекеттик администрациясынын бардык кызматкерлеринин ПЦР анализи алынып, барынын жыйынтыгы таза чыккан. Ош облусунда бүгүнкү күнгө чейин коронавирус жуктургандардын саны 286 адамга жетти. Алардын ичинен 148 адам сырттан келген. Булак Турмуш кежи. Өзгөн районунда жаратылышка эс алууга бара жаткан мектеп бүтүрүүчүлөрү жол кырсыкка учурады. Бул тууралуу өздүк булактар билдирди. Алдын ала маалыматка караганда кечээ 18 июнь күнү кечки саат 19:00 чамасында Өзгөн районунун Дүңбулак айыл өкмөтүнүн Мичурин айылынын кире беришинде жол кырсыгы катталган. Өзгөн райондук билим берүү бөлүмүнүн башчысы Алишер Бакышев эс алууга бара жаткандардын арасында 3 мектеп окуучусу болгонун айтып, алардын бирөө каза болгонун билдирди. Мектеп бүтүрүүчүлөрүнө аттестаттар 20 июндан кийин бериле баштайт. Кечээ 18 июнда Нурбаев орто мектебинде аттестат эрте берилген экен. Эс алууга буга чейин мектепти бүтүп кеткен балдар бара жаткан. Аларга аталган мектептин 3 окуучусу да кошулуу алыптыр, деди Бакышев. Ал эми Өзгөн аймактык ооруканасынан учурда кырсыктан жабыркаган 2 бала дарыланып жатканын билдиришти. Алардын маалыматына караганда балдардын абалы туруктуу. Бир бейтап ооруканага жеткенге чейин эле каза болгон. Ош облусу боюнча жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо бөлүмү аталган жол кырсык боюнча тактоо иштери жүрүп жатканын билдирди. Маалымат булагы Турмуш кежи сайты.
Аксы районына караштуу Карасу айылындагы социалдык колдоого муктаж Түркүн Кожобековага музулу уй тапшырылды. 62 жаштагы энеге малды кече 18 июнда жергиликтүү бийлик өкүлдөрү тапшырышты. Түркүн апа 5 балалуу болгон, бирок бир уул, бир кызы оорудан каза тапкан. Учурда дагы бир уулу ооруп, Бишкек шаарында дарыланып жатат. Эне 2 бөлмөлүү үйдө 6 небересин багып, пенсиясын уулуна которуп турат. Жардамга муктаж болгон энеден дуан башчысы Аксы районуна жасаган иш сапарында кабар алганда, ал неберелери айран сүткө жетпей жатканын билдирген болчу. Облус башчысы апанын тилегин орундатып, музолу уй алып берүүнү убадалаган. 60 миң сомго убадаланган музолу уйду акимчиликтин өкүлдөрү дуан башчысынын атынан тапшырып келдик. Бул быйыл балдарды коргоо жылындагы эң сонун кадам болду. Элеттиктер да алкыш айтып жатышат, деп билдирди район бийлигинен. Маалымат булагы Турмуш КЖ сайты. Талаш шаарында милиция кызматкерлери адамдардын коопсуздугун сактоо жана укук бузууларды алдын алуу боюнча тынымсыз иш алып барууда. Бул тууралуу Талас облустук ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматы кабарлады. Маалыматка караганда жыл башынан бери Талас облусунун аймагында адамдар сууга чөгүп каза болгон 3 факты катталган. Талаш шаарында андай кырсыктар каттала элек. Шаар ичинде жеке менчик 3 бассейн жана сууга түшүүчү 10 ашык көлмөлөр бар. Шаардагы бассейндерде санитардык эпидемиологиялык талап аткарылышы да текшерилүүдө. Талас токоюндагы агын сууга түшкөндөр арыбын. Талас шаардык ички иштер башкармалыгынын кызматкерлери шаар аймагындагы каналдарга, бассейндерге, агын сууларга, көлмөлөрдүн көрүнүктүү жерлерине атайын эскертмелерди, баннерлердин илинишин көзөмөлгө алууда. Андан тышкары коронавирустун жайылып кетишин алдын алуу иштерин жүргүзүп жатышат. Парктарда, эс алуучу коомдук жайларда адамдардын медициналык бет каптар менен жүрүүсүн талап кылып, бул чаралар илдеттин жайылуусуна бөгөт коюу максатында экен деген түшүндүрүп жатышат. Булак Турмуш кейжи. Тоң районунда жайгашкан Манжылы ата мазары убактылуу жабылды. Бул тууралуу Тоң районунун акиминин орун басары Шаршенбек кызы Гүлбүбү билдирди. Анын айтымында буга чейин өлкөдөгү эпидемиологиялык кырдаалга байланыштуу республикалык, облустук жана райондук ыкчам штабтын тапшырмасы менен туристтер келе турчу бардык жайларга санитардык эпидемиологиялык талаптар жеткирилип, түшүндүрүү иштери жүргүзүлгөн. Манжылы ата мазарында да түшүндүрүү иштери жүргүзүлгөн. Республикадан бул мазарга көп адамдар келгенине байланыштуу санитардык талаптар сакталбай жатат. Ошого байланыштуу убактылуу жаап жатабыз. Бардык жарандарга кайрылабыз. Уара болуп Манжылы ата мазарына келбей туруңуздар. Өзүңүздүн жана башкалардын коопсуздугуна көңүл буруңуздар, деди Шаршенбек кызы Гүлбүбү. Кадырбек Жакыпов 20 жылдан бери Манжылы ата мазарында шайык болуп иштейт. Бүгүнкү күндө бул жака күн сайын эң аз дегенде 30-40 адам, эң көп 300-500 адам келип, санитардык талаптарды аткарбай жатышат. Анан убактылуу жабалы деген пикир жаралып, райондук мамлекеттик администрацияга, санэпидемстанциясына арыз менен кайрылгам. Учурда убактылуу жабылды. Түшүнүү менен кабыл алышат деген ойдомун, деди Кадырбек Жакыпов. Маалымат булагы Турмуш КЖ сайты.